Пайгамбарыбыз ким даарат алган отуруп «Бисмиллахи рахмани рахим» десе, колун жууп аткан учурда «Аллахым, колум менен жасаган күнөөлөрдүн бүт баардыгын сен тазалап жууп коюучусуң» деп үч жолу жууса, ушул колу менен жасаган күнөөлөрдүн бүт баары жууп жаткандагы тамчы менен кошо күнөөлөрдүн бүт баары тамчы менен агып чыгып кетет. Оозуга алганда үч жолу гаргара кылып түкүргөндө, оозу менен богоздонуп сүйлөгөн жалган сөздөрү, гыйбаттары, тилдегендери, сөккөндөрүнүн бүт баары ушу менен кетет. Мурун, жүздү жууганда көзү менен тиктеген, айтор, колду чыканакка чейин жууганда дагы күнөөлөрү, эң аягында эки аякты жууп, ордунан туруп келе жатып, ордунан тургандан кийин «Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух, ашхаду ан ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика лах, лахул мулк ва лахул хамду ва хува аля кулли шайин кадир, Аллахумма аж'ални минат таввабин ва аж'ални минал мутатаххирин» десе, ал даарат алган жайынан намаз окуй турган жайына келгенге чейин күнөөдөн жаңы төрөлгөн наристедей арылып, таптаза болуп келет деп атат.